Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! Азыр биз Бишкекте Степной айылындабыз. Бул жакта Россиядан келген кулун бар экен, туугандар. Бою 1,48, 1,50нүн тегереги экен. Күрөң кашка экен жаныбар. Россиянын кайсы жеринен келди эле? Абакандан келиптир. Тай анча кыйналып калыптыр, жүдөп. Кичине ооруп, эми өзүнө келди. 1 ай болду алар бизге. Сакаулап, кичине ооруп, эми өзүнө келиптир да. Тай, туугандар, сөөктүү тай экен, өзүңөр көрүп турасыңар, чоң жылкы экен. Буну анча кароо келишип, мээнет кылып коюш керек экен. Келгенден бери нокто түшпөстөн, нокто жаңы түштү. Жаныбар азыр жетелетпейт экен, жетели десек, жетекке көнбөптүр. Мына, көргүлө. Бул породасы кандай бунун? Орловский да. Орловский дейт породасы. Мына, туяктарын көрсөтүп коеюн. Ай, секирип жүрбөсүн, кичине азыраак. Мына, туяктар, шишиктери жокпу, буттары тазабы? Таза. Баасы канча? Баасы 200 000. Баасы 200 000. Кеми барбы? Кеми бар. Мына, туугандар, сурайсыңар ушундай. Аслан дегендер, ата энесинде видеолору бар. Ата энесинде видеолору бар экен, туугандар, сурайсыңар, жөнөтөт. Канча, атасы да чоңбу? Чоң ата. Келип, жанына келип көрсөңөр болот, туугандар. Биз номерлерин описанияга жазып калтырабыз, ошол жактан сурасаңар. Дагы башка тайлар бар экен, туугандар, сатыла турган, ошолорду да келип көрсөңөр болот.